Я иду в парламент, потому что я готова брать на себя ответственность. Депутаты должны транслировать мнение народа, защищать и отстаивать их права. В 7-й созыв должны прийти молодые, яркие лидеры, которые осмелятся брать ответственность, не просто говорить и транслировать свободу слова, но также отвечать за свои слова, работать, трудиться, уметь принимать свою неправоту, не соглашаться с властью и когда они делают ошибки, правильно указывать на их ошибки и, конечно же, направлять и менять это все, потому что законотворческая деятельность, она как раз-таки направлена в первую очередь менять те законы, которые не работают, а те законы, которые уже существуют и не работают, вот заставить, чтобы они заработали. Шайлоого баруу, парламенттик шайлоого аттануу бул жөнөкөй чечим эмес. Бул чечимди кабыл алууда бир топ команда менен, саясий кеңеш менен кеңешип кабыл алган чечим. Мен депутат катары буга чейин төраган орун басар катары жазып баштап койгон мыйзамдарым бар. Ушул мыйзамдарды аягына чыгаруу, көтөргөн маселелер бар. Ушул маселелерди аягына чыгаруу. Для меня, как молодого политика, конечно, для меня первым примером является мой отец. Это мне подвигнуло к тому, что я заразился еще с детства, можно сказать, этой идеей, с таким вот энтузиазмом, что должен служить своему народу и должен служить своему государству. Конечно, за 15 лет я еще много чего не сделал. Я считаю, что у меня еще все впереди, все сделать. Но тем не менее, за 15 лет, из них 2 года я проработал депутатом. И в качестве депутата я разработал очень много законопроектов. Их было около 10 законопроектов, и все они писались исключительно ради интересов наших граждан. Моя трудовая деятельность в основном прошла в Октябрьском районе. Я работала в органах исполнительской власти, и в центре образования, в школе, и в районной администрации занимала пост заместителя акима по социальным вопросам. Сподвигло меня пойти в политику, лично меня, во-первых, это решить вопросы образования, обучения, повышения стимула именно учительского состава, повышение качества предоставляемых услуг в здравоохранении. Это граждане, которые социально незащищенные, вопросы, которые много лет не решались, чтобы решить эти вопросы, поднять культуру в нашей стране путем того, что обратить внимание на сотрудников культуры, на развитие наших музеев, наших театров и вообще культурной сферы. А также в спорте это развить нашу систему подготовки молодых спортсменов. Кудай буйруса, биз кыска мөөнөттүн ичинде ушул мыкты биздин тажрыйбалуу команда менен, реалдуу программабыз менен кыргыз элине ак кызмат, мамлекетибиз үчүн чын дилибиз менен эмгек кылып беребиз деп мен ишендирип айтып кете алам биздин шайлоочулардан. Ошондуктан биздин негизги максат кыргыз элине кызмат кылуу. Мына ошондуктан биз парламентке бара жатабыз. Мен кичине кезимден мектеп убагынан адабиятка кызыгып, ырда жазып жүргөн убактарым болгон. Ырларым райондук, республикалык газета, журналдарга да чыгып жүргөн. Ошол себептен Манасты, Чыңгыз Айтматовдун китептерин, ушундай дүйнөлүк классиктердин китептерин окуганда башкы каармандарды аябай тамшанчым, жана ошолордой болгум келчү. Албетте, ата-энемдин дагы мен үчүн тарбиялык мааниси өтө зор болду. Жана бүгүнкү күндө дагы ошолордун айткан акыл насааты менен жашап келем. Мен дагы ош жараны ошол жерде иштеп, жеке ишкер болуп, анан ош салымы ош шаарына кошоюн деп 2003-жыл саясатка кирип келгенмин. 2003-жыл ош шаарына депутат болуп, көркенеште депутат болуп, азыр эми аттанып атам. Жогору жакка чыксак, ош шаарында жетишпеген иштерибизди окшош жакта жеткирип, мыйзамдарды бая айтып өткөндөк мыйзамдарга жаңылыктар киргизип, ош шаарымы проблемаларын өтө жакшы билем. Ошон үчүн жогору жакка кетип атам азыр. Менин саясатка бараткан негизги себебим бул өлкөнү өнүктүрүүгө салым кошуу болуп саналат. Кантип биз саясаттан салым кошобуз дегенде, биз өлкөнү өнүктүрө турган мыйзамдарды жазуу менен
ошондой эле саясатты стабилдештирип, саясатты өнүктүрмөйүн жана саясатты бир жолго салмайын, бизде экономикада да өсүш болбойт да. Ошондуктан биз саясатка баратабыз. Примером для подражания для меня, конечно, является Курманжан Датка. Для меня как личность это женщина, ее государственное видение, сила воли, принципиальность. У кыргызской истории есть очень много исторических личностей, которые действительно влияли, меняли систему, меняли страну, меняли народ, меняли людей, конечно. Большое уважение я ко всем испытываю. Но сегодня для меня, например, меня могут вдохновить врачи, меня вдохновляют учителя, меня вдохновляют люди на госслужбе, которые отдают 20, 30, 40 лет, всю свою молодость отдают, вкладываются, и они работают за очень маленькую заработную плату. У них есть внутренний девиз, внутренние собственные ценности, что ты делаешь полезную работу, ты полезен, в тебе нуждаются. Вот это люди, которые мотивируются этим, вот они меня вдохновляют. Албетте биз көрдүк социалдык багытта структурабыздын чабалдыгын, экономикабыздын начардыгын. Ошондуктан бүгүнкү эң маанилүү маселе бул мамлекетибиздин, өкмөтүбүздүн экономикага болгон көз карашын өзгөртүү. Ички булактарды изденүү. Биздин негизги экономиканын локомотиви бул айыл чарба, тоо кен жана энергетика. Мына ушул 3 багытты кыска мөөнөттүн ичинде ачык айкындуулук алып чыгып, жаңы инновацияларды, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү киргизип, жаңы башкаруу системасын үстүндө иштеп, тоо кен боюнча ачык айкындуулук, жергиликтүү калк менен калктын кызыкчылыгын, мамлекеттин кызыкчылыгын, ошондой эле экономикага болгон салымын эң негизги приоритет катары карап туруп, башкаруу системасын өзгөртүү. Мындайча айтканда, биздин негизги багыттардын бири мына ушу 3 багыт кыска мөөнөттө экономикага салым кошот деген чоң үмүттөбүз. Конечно, у нас нет газа и нефти, но у нас есть другие богатства. Это Богом данная природа, это недры, это вода. Вот эти все 3 вещи, они позволяют нам развивать нашу страну. Если по каждому пройтись, то, учитывая, что мы имеем огромный потенциал, гидроэнергетический потенциал, то мы могли бы не просто импортировать, а мы обязаны просто экспортировать электроэнергию. А учитывая то, что у нас шикарная природа, то мы могли бы стать номером 1 по привлечению туристов. Ну и не говоря уже о недрах. Ну, здесь больше всего я хотел бы остановиться на том, что недры, к сожалению, за 30 лет мы все так делаем, что все недры, все богатства уходят в другие страны. Мы хотели бы и могли бы оставить хотя бы 30% в нашу страну и в нашу республику. Мен бул жолу 2010-жылдардан бери элдерге материалдык жардам берип келе жатам. Жол жасоо жагынан, же болбосо трансформатор орнотуу, же болбосо суу чыгарып берүү, жарыктандыруу, ушул сыяктуу ар кандай маселелер болгондо мага кайрылып турушат. Мен эч качан жок деп өзүмдүн жардамымды берип келем. Если я приду в 7-й созыв, если я окажусь в парламенте, мы должны первым делом изучить тариф электроэнергии. Это та тема, которая последние годы постоянно меня тревожила. Это очень большая такая коррупционная машина. Я хочу поднять этот вопрос, почему, каким образом у нас имеются посредники, которые увеличивают тариф в 2 раза. Через парламентское расследование надо выяснить и навсегда избавиться от посредников, чтобы эта сеть вообще работала прозрачно. Мен чечим кабыл аларда эң биринчи кырдаалга басым жасайм. Кырдаалга жараша өзүңдүн жүрөгүңдү угуп чечим кабыл алган бул эң туура чечим болот. Мен үчүн чындык бул өзү айтып тургандай эң бийик, эң улуу сөз. Чындык бар жерде калыстык бар. Чындык бар жерде акыйкаттык. Чындык бар жерде өсүш бар. Чындык бар жерде сый урмат бар. Чындык бул мен үчүн өтө маанилүү. 4 октябрда 4 номерди тандаңыз. Мекеним Кыргызстан партиясы. Ар бир кыргызстандыктын партиясы.